НТС-те жумалык студияда Мирджан Балыбаев. Саламатсыздарбы. Биздин каналдын кабарчылары аптанын эң маанилүү окуялары тууралуу сиздерге кеңири айтып беришет. Алгач бүгүнкү берүүбүздүн кыскача мазмуну. Жол куруу, жаңы жумуш орундары, жеткиликтүү насыялар. Президент Баткен жана Жалал-Абад областарында 2 күндүк иш сапары менен болду. Сооронбай Жээнбеков мамлекеттик бийлик органдарына дагы катуу талаптарды койду. Бизнеске жардам берүүлөргө, бизнеске шарт көндүрүлөргө, бизнеске тийбегиле, укук органда отурасыңар бул жерде. Прокурор, милиция, фин полиция, ККМБ, ЭКТК инспекция барып отурасыңар. Өздөрүн гана эмес, өлкөнү дагы багып жаткан дыйкандар менен ишкерлер түшүмдү сата албай түйшүк тартышууда. Евразия биримдигине кирген өнөктөштөр болсо, Кыргызстандын жашылчаларын киргизбей опузулап жатышабы? Алардын койгон маселеси биздин суу өткөрүүчү суу водоемдор, водохранилищаларга видео режимди коюп бересиңер. Ошол биздин алган процентибизди биз өзүбүз көрүп турабыз онлайн режимде деп. Кумтөрдү иштеткен Центера компаниясы кошумча 16 000 гектар аянт сурап, ал жерден алтын казууну көздөп жатат. Өкмөт азырынча инвесторлордун бул өтүнүчүнө макул боло элек. Бул 16-ны бергенде кошумча 40 тонна алтынга азыр булар мындай аракет кылып атышат да ошону алганга. Президент Сооронбай Жээнбеков бул жумада Баткен жана Жалал-Абад областарынын айрым райондорунда жумушчу сапары менен болду. Кыргызстандын 5-чи президенти кызматка келгенден баштап мамлекеттик саясаттагы артыкчылыктуу багыт катары өлкөнүн аймактарын өнүктүрүүнү тандап алган. Сооронбай Жээнбеков республиканын област райондорун кыдырууда жолдор, таза суу, суга суусу, жаңы жумуш орундарын түзүү маселелерине өзгөчө көңүл буруу керектигин айтып келет. Быйылкы жылы дагы региондорду өнүктүрүүгө артыкчылык берилип, бул багытта өткөн жылда башталган иштер уулантылып жатканы айтылууда. Баткен областынын Кадамжай районунда мамлекет башчысы Ош Баткен Исфана жолунун курулушун жүрүшү менен таанышып, жергиликтүү тургундар менен жолукту. Тоолу Кыргызстандын шартында жолдор экономиканын кан тамырлары. Өнүккөн транспорттук катнамдардын болушу өлкөнүн аймактарын өнүктүрүү үчүн зарыл шарттардын бири. Ал эми жаңы жумуш орундарын түзүү жер жерлердеги социалдык экономикалык абалды жакшыртуунун бирден бир жолу. Бул үчүн мамлекет ишкерликтин өнүгүүсүнө шарт түзүп, же жок дегенде бизнеске тоскоолдук жаратпашы керек. Муну президент баса белгилеп, жергиликтүү бийлик органдарынан ишкерлерге кысым көрсөтпөөнү талап кылды. Мамлекет башчысынын бул жумадагы жумушчу сапары тууралуу Рахат Жаныбекова кеңири айтып берет. Жерманчи февральда иш сапары менен Баткен областына барган мамлекет башчы Сооронбай Жээнбеков алгач Ош Баткен Исфана автожолун реконструкциялоонун жүрүшү менен таанышты. Транспорт жана жолдор министри Жанат Бейшенов жолду белгиленген мөөнөттө салынып бүткөрүү үчүн конкреттүү чаралар көрүлүп жатканын маалымдады. Учурда суу өткөрүү түтүктөрүнүн курулушу жана оңдоп түзөө жумуштары жыйынтыкталып, жаңы көпүрөнүн курулушу аяктап, трассанын 5 чакырымына асфальт бетон төшөлгөн. Курулуш иштеринде 12 жол куруу техникасы жана 62 жумушчу иштеп жатат. Андан соң президент Сооронбай Жээнбеков Кадамжай районунун жашоочулары менен жолугушту. Өлкө башчы региондордо өнүктүрүү иштери быйылда уланарын, дегиле эле жерин өнүктүрүү мамлекеттик саясаттын артыкчылыктуу багыты бойдон кала берерин белгиледи. Ошондой эле кечи жана орто бизнести өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл буруларын айтып, өткөн жылы региондордо өнүктүрүү багытында кандай иштер аткарылганына кеңири токтолду. Президент белгилегендей, былтыр элет жеринде ишкерлерди өнүктүрүү үчүн жагымдуу шарттар түзүлгөн. Бизнести негизсиз текшерүүгө мораторий киргизилген. Өлкө боюнча 500-дөн ашык жаңы ишкана ачылып, 6,5 миңдей жумуш орду түзүлгөн. Каражаттар Бишкек чүй Ош шаарында калып аткан. Региондо кеткен эмес, бул көзөмөлгөн эмес. Азыр баарын тең көзөмөлдөп, чакан жер орто бизнес кайдан чыгат? Бул чакан жер орто бизнес аймактардан чыгат. Ошолор келип иштей баштаса, эл иштей баштаса, миграция кеткен балдарыбыз келип ошону кура баштаса, каражат бере баштасак, анан кийин чакан жер орто бизнес үлүшү көбөйө баштайт. Мына быйыл 0,8 гана пайызга, 0,8 0,7 көбөйдү быйыл. А биз 40% тегеран жүрүп атабыз. Биз 60%га чыгышыбыз керек. Ошол чыккандан кийин экономика туруктуу болот. Жумуш орундары туруктуу болот. И салык туруктуу болот. И ошонун негизинде биз пенсияны дагы туруктуу, айлыктарды дагы
Да, соц кызматка туруктуу бере баштайбыз. Андан сырткары экспортту колдош үчүн колдошунда өкмөт быйыл бюджетке депутаттар колдоп берди 2 миллиард сом кирди азыр. Мунун баары тегин экспортко чыгып аткан мекемелерге узак мөөнөт менен төмөн процент менен кредиттерди берүүгө багытталат. Аймактарга кетет булардын акчалары дагы. Президент Сооронбай Жээнбеков сот укуктук реформасынын маани-маңызын, коррупция менен системалык күрөш, тышкы саясаттагы кадамдары, коомду санарипке өткөрүү чаралары тууралуу айтып берди. Мына сиздин кылган жакшы мамилеңиз менен чет өлкөдөгү, мисалы үчүн Өзбекстан менен. Ал сиздерге мына кайрылдыга деп губернатор, акимдер şu бир жума болду ачып берди, ачылат экен. Жолугушуу суроо-жооп форматында өттү. Кадамжайлыктар негизинен жолдорду, социалдык инфраструктуралык объектилерди куруу жана оңдоп түзүү, жеңилдетилген насияларды берүү, кайра иштетүүчү ишканаларды куруу, таза ичүүчү суу менен камсыздоо жана башка экологиялык көйгөйлөргө токтолуп жатышты. Өздүк курам чек ара заставасынын ачылышы арналган аземге тизилди. Окой Шаршеев. Саламатсыздарбы? Андан соң мамлекет башчысы Кадамжайдын Өтүкчү айылында жайгашкан Факел чек ара заставасынын жаңы курулган имаратынын ачылыш аземине катышты. Анда президент чек ара дозотуна 200 000 сомдук сертификат тапшырып, ал имараттын курулушу Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы стратегиялык макулдашуунун алкагында бүтүрүлгөнүн, 15 январда Россия тарап Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматына 125 жаңы автомобилдик техникаларды өткөрүп бергенин эске салды. Азыркы мезгилге чейин биздин чек арачылар өзүнүн милдетин аткарышып, так аткарышып, элибизге жылга кызмат кылып, мына келе жатышат. Айрыкча мен айтып кетем, биздин Россия Федерациясына, биздин союздаштарыбызга булардын мына ар кандай жардам берип атышат. Бир эле пограничтерге эмес, и аскерге дагы жалпы и башка биздин эл чарбасына дагы жардамда жакшы болуп атат. Будан ары дагы биз кызматтат деп ишенебиз. Силер бир эле Кыргызстан эмес, сиздер азыр Евразия экономикалык союзга кирген мамлекеттердин чек арасын мына кайтарып атасыңар. Буюрса ушул ишени сактайсыңар, элдин ишени сактайсыңар. Ар дайым биздин чек ара жакшы коргоодо болот деп ишенебиз. Баткен областында болгон бир күндүк иш сапарынын соңунда президент Сооронбай Жээнбеков Кызылкыя шаарындагы номер 8-чи лицейдин алкагындагы өндүрүштүк комплекске барды. Мамлекет башчысы комплекстин ишмердүүлүгү менен таанышып, лицейдин эмгек жамааты жана окуучулар менен маектешти. Ал эмгек рыногу талап кылган адистерди даярдоо зарылдыгын белгилеп, учурда өлкө айыл чарба жана кайра иштетүү тармагындагы адистерге муктаж экендигин кошумчалады. Эскерте кетсек, комплексте окуучулар автоунларды сырдоо, моторлорду ремонттоо, ширетүү, электродиагностика, желимдөө, май алмаштыруу, унааларды жууп тазалоо иштери менен алектенишет. Бульдозерин атып алып. Баткен областынан кийин мамлекет башчынын иш сапары Жалал Абад областында уланды. Сузак районунун жашоочулары менен жолугушууда өткөн жылы экономикалык каржылоо иши жакшырганын билдирди. Бир катар финансылык мекемелер аркылуу жалпысынан 25 миллиард сомдон ашык суммага кредит жана кепилдик берилгенин белгилеп өттү. Мамлекет башчынын айтымында региондордо жаңы ишканаларды көбөйтүү максатында Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду түз каржылоонун чегин 1 миллион доллардан 200 000 долларга чейин төмөндөттү. Бул каражаттардын ичинен 50% ашык кайра иштетүү тармагына жана агроөнөржай комплексине берилди. Кыргыз-Россия өнүктүрүү фонду мурдагыдай эшигин жаап алган элитный фонд болбой региондор үчүн иштейт, деди Сооронбай Жээнбеков. Ошондой эле бардык өзгөчө текшерүү органдарына бизнеске бут тоспой анын өнүгүүсүн шарттала деген тапшырма берди. Бизнеске жардам берүүгө, бизнеске шарт түшкөндү үйрөнгүлө, бизнеске тийбегиле. Укук коргоо органда отурасыңар бул жерде. Прокурор, милиция, фин полиция, КМБ, ЭКТК инспекция барып отурасыңар. Бизнеске шарт түшкөндү үйрөнгүлө. Бизнести канча карасаң, ошончо көп салык берет, ошончо көп жумуш орун түзүп берет, ошончо көп мамлекет өнүгө баштайт. Бизнеске шарт түшүп, сыртта жүргөн балдар, миграцияда жүргөн 800 000 жакында биздин уул кыздарыбыз жүрөт. Ошого кайра келет бул жака, иш табылат. Эл өндүргөн сүттү, этти өндүргөн кайра иштетип алсаңар, жумуш орун болот, салык түшөт, ошо балдар келе баштайт.
Ошондой эле президент Сооронбай Жээнбеков аймактарды өнүктүрүү, кечи жана орто бизнести коргоо, аймактардагы жаңы ишканаларды каржылоо, өлкөнүн жол инфраструктурасын жакшыртуу, тышкы саясатты жүргүзүүгө багытталган мамлекеттик саясат тууралуу айтып берди. Мындан сырткары өлкө башчы республикалык көчмөндөр оюндары тууралуу да айта кетти. Анын алгачкысы Таласта өтүп, улам бир областка эстафета берилип турат. Анын максаты улуттук спорттун түрлөрүн өнүктүрүү, деди президент. Дүйнөлүк көчмөндөр оюнун өткөзүүнү Түркия мамлекетине мына өткөзүп бердик. Биз эми мындан ары республикалык көчмөндөр оюндарын жалпы өлкөбүзгө жайылтуу үчүн ар жылы ар бир региондо өткөзүүнү чечтик. Быйылкы жылы республика көчмөндөр оюндарын Манас атабыздын ыйык ордосу болгон Талас областынан баштайлы деп турабыз. Талас областынан. Андан кийин эстафета менен ар бир региондо келип көчмөндөр оюндары өтө баштайт. Буюрса Жалалга дагы келип калат. Ошондой эле мамлекет башчы жолугушуу учурунда быйылкы жылы эл аралык түрксой уюму Ош түрк дүйнөсүнүн маданий борбору деп жарыялаганына байланыштуу салтанаттуу иш-чаралар апрель айында Ошто өткөрүлөрүн белгиледи. Бул чечим маданий жана саясий жактан абдан мааниси чоң. Сиздер жакшы билесиздер. Акыркы 20 жыл ичинде Ош шаарында эки кооголоң болду. Эми биздин максатыбыз Ош шаарын дүйнөдөгү кадыр баркын маданий жана саясий имиджин көтөрүшүбүз керек. Аны көтөрбөсөк болбойт. Ошон үчүн биз апрель айында Ош шаарында ачылуу салтанатын кылабыз. Жергиликтүү жашоочулар негизинен таза жана сууга суу менен камсыздоо, жолдорду, социалдык инфраструктуралык объектилерди куруу жана оңдоо, кайра иштетүүчү ишканаларды ачуу тууралуу бир катар суроолорду беришти. Мамлекет башчысы ал президенттик шайлоо убагында бардык аймактарды таза суу менен камсыз кылуу боюнча берген убадасын эске салып, жакынкы 5 жылда Кыргызстандын бардык аймактары таза суу менен камсыз болорун билдирди. Маалыматтар боюнча Сузак району 30% таза суу менен камсыз болгон. Буюрса ушундай ачык мамлекет болуп, бирибизди айткан критиканы көтөрүп, анан бирге чогуу аракет кылып кете берсек, мамлекетибиздин келечеги кең, мамлекет келечеги жакшы. Бизде жакшы балдар, ыймандуу балдар келе жатат, билимдүү балдар келе жатат. Буюрса, оңолуу процесси бизде тез кетип атат. Эми ушуну кармап калыш керек, өнүгүү жолунан биз кайтпашыбыз керек. Аны эми силерге чоң рахмат, рахмат. Мен дагы жолукканыма абдан кубанып, ыраазы болдум. Үчүн дегенде ачык айкын, тартынбай маселени айттыңыздар. Мына биздин элибиз башка экен өзгөрүнүп турат, урматтуу туугандар. Биздин күчүбүз, элибиз ушул туура айтып, туура сүйлөп, актакты караны кара деп кете берсек бирге, биз жакшы жыйынтыкка келебиз. Андан соң президент Сооронбай Жээнбеков Сузак аймактык ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмүнө барды. Бейтапкананын абалы менен таанышкан мамлекет башчы жаңы оорукана курулаарын айтты. Ошондой эле мамлекет башчы аталган райондогу Достук жана Ширин айылдарын байланыштыруучу Гугар дарыясынан өтүүчү көпүрөнүн абалы менен таанышты. Сапарынын соңунда президент Сооронбай Жээнбеков Жалал Абад шаарындагы экспортко багытталган түгүүчү фабрикалардын биринин ишмердиги менен таанышты. Ишкананын жетекчилигинин айтымында КМШ жана чет өлкөлөргө экспортко чыгууну пландаштырууда. Бул максатта фабрика кошумча 6 миллион сом суммасында акча каражатына муктаж. Сооронбай Жээнбеков фабриканын имаратын көрүп чыгып, чыгарган продукциялар менен таанышты. Ал мамлекет аймактардагы экспортко багытталган ишканаларды колдоого аларын белгилеп, ишканага зарыл болгон сумманы төмөнкү пайызда насия катары берүү мүмкүн. Күчүлүгүнө ээ болгон банктардын бири менен иштешүүнү сунуштады. Рахат Жаныбекова, Диас Сакимбаев, НТС Жумалык. Дыйканчылык өлкө аймактарындагы киреше берүүчү негизги тармактардын бири. Бирок элеттиктердин арасында өндүргөн түшүмүн өткөрө албай кыйналгандар азайбай келет. Быйыл өстүргөн картошкосун сата албай жаткандар өзгөчө көп. Бул маселени чече албаган бир жылдык бюджети 2 миллиард сомго жакын айыл чарба министрлигин сындабаган кишини табуу кыйын. Миңдеген тонна картошко өткөн жылдан бери кампаларда жыйылып, четинен чирип, фермерлер менен ишкерлер зыян тартышууда.
Бир жыл мурда түшүмдү кошуна Өзбекстанга сатууга жардам беребиз деген өкмөткө ишенип алган дыйкандар азыр киреше тапмак тургай, чыгымдарын актай албай калганын айтышууда. Бул жумада болсо биздин картошкону жана айыл чарба өндүрүмдөрүнүн дагы бир нече түрүн Казакстан өз аймагына киргизүүгө тыюу салганы белгилүү болду. Анын расмий себеби кыргызстандык картошкодон кошуна өлкөнүн фитосанитарлары нематода куртун табышыптыр. Бирок биздин адистердин айтымында ал зыянкечтин жайылышы Казакстандын өзүндө биздегиден 2 эсе көп экен. Коңшу мамлекеттин мындай кадамынын себеби башкада, дейт Кыргызстандын айыл чарба министрлиги. Көрсө расмий Астана биздин суу сактагычтардан чыккан суунун көлөмүн көзөмөлдөөнү каалап жатыптыр. 3,5 жыл мурда Евразия экономикалык биримдигине кошулуп жатканда Кыргызстан эми 170 миллион адам жашаган базарга эч бир тоскоолдуксуз чыга алат деген убадалар айтылган эле. Иш жүзүндө болсо кошуна мамлекет бир туруп биздин сүт, эт азыктарын киргизбей койсо эми минтип жашылча жемиштерибизге тыюу салып жатат. Түшүмүн өткөрө албай жаткан дыйкандар менен ишкерлердин түйшүгү тууралуу Элизат Эркин тур айтып берет. Казакстан киргизген чектөө картошка менен алектенгендерди кайгыга салды. Былтыр так ушул маалда мурдагы өкмөт башчы Сапар Исаков Өзбекстан менен сүйлөшүүлөр болду. Кошуналар бизден 500,000 тонна картошка сатып алууга даяр экенин айткан. Буга ишенип алган дыйкандар жашылчанын бул түрүн демейдегиден көп айдашкан. Былтыр өлкө боюнча 1,5 миллион тонна картошка жыйналган. Кыргызстандын ички керектөөсү 900,000 тоннаны түзөт. Калганы экспортолушу керек. Бирок адистердин эсептөөсүндө азыр 200,000 тонна түшүм сатылбай турат. Өзбекстан жайдан бери Кыргызстандан картошка алууну токтотуп коюп, кошуналар менен кайра-кайра сүйлөшүп жатып, иш ордунан бир аз жылгансыды. Эми Казакстандын чектөөсү кампасында картошка сактаган дыйкандарды кайра түшөлттү. 5 гектар картошка айдаганым, 5 гектар картошкадан түшүмдүүлүк гектарынан 23 тоннадан жакшы эле түшүм алдык. Анан бул жерде азыр 100 тоннадан ашыгыраак картошка бар. Сентябрдан бери турат картошкабыз. Килограммдан сат элекпиз, эми азыр турат, эми ушул бизге жардам берген деле эч ким жок. Биздин өзүбүздүн эсеп боюнча азыр 13 сомдон сатсак картошка өзүн өзү актайт. Азыр базарда баасы, картошканын баасы 5 сомдон 7 сомго чейин экен. А биздин картошкаларды 5 сомдон дыйканын колунан 5 сомдон деле албай калат. Биздин картошкалар мынтип деп өнүп баштады азыр. Эми бул да турса дагы турган сайын чири өнө берет. Азыр эттелетүүм сатыштын аракетин жасабасак, жер семирткичти биз даже жайлоого берген жокпуз. Биз селитрага берген жокпуз. Чиригени көп туруп калдык бул картошка ошонуку эле. Бул картошкалардын эми 2-3 тоннасы чириди. Сортировка кылдык азыр, эми жакшына кылып картошкаларды жыйнап салып койдук мешокторго. Азыр эми негизи өкмөт башында бизге айтпады эле. Элдерге ушундай агитация берип аткан да башында. Быйыл картошка жакшы акча болот деп, картошка быйыл жакшы акча деле болгон жок. Ал эми бул жерде алып сатарлар чогулткан 130 тонна картошка турат. Аны күзүндө эле дыйкандардан 9 сомдон жыйнап коюшкан. Эми азыр ошол боодада сатуу кыйынчылык жаратууда. Ал эми чыгымдарды жабыш үчүн жок эле дегенде килограммына 2 сомдон кошулушу керек. Жакшы үмүт менен заготовка кылганбыз. Жазында баары өсүп калабы деп, пайда болуп калабы деп. Анан ушинтип мына Казакстандын жабылып калышына байланыштуу. Бүгүн жабылды да азан. Бүгүн жабылды, токтоду. Азыр жылыш ичине Өзбекстанга бар, бирок биздин монча картошканы Өзбекстанга баарын ала албайт да. Алып атат, акырындан алып атышат. А Түркмөнстанга да сүйлөшүп деп атышкан да? Түркмөнстандын ТСУ көрүнгөн жок. Биздин картошканын сапатына Казакстан нааразы болуп атат да, бул жерде курт чыгып атат дейт. Негизи сапатына кандай силер жетимдик бере аласыз? Сапатына бизден курт чыкпайт да, биздин өзүбүз жеп, өзүбүз өстүргөн картошкалардан кантип курт чыгат? Эмне курт чыгат? Булар Казакстан биздин картошканы алып барып, ошол жерге складтан сактап алып, куттатып салбаран курт чыкты деши мүмкүн да. А бизде мына могу картошка ноябрь айында келген. Азыр любойун төгүп, любойун айырып көрүлө, бир курт чыкса. Курттаган картошканы сыртынан эле чыйып калабы? Курттаган картошка бискенде чыйып куттайт. Курттаган картошка. Бирок мен ушунча мына картошкада иштеп жүрүп, биздин картошканын бир жолу курт деп көргөн эмесмин да. Мына могу деген пычак менен кесип жүрөм. Ушуну салат. Курт жок, таптаза картошка.
Қазақстанның фитосанитарлық қызматы 20 февраль күні Қырғызстанның айыл чарба министрлігіне ескерту жіберіп, 21 февральдан тарта картошка, алма және құрма кіргізуге тыю салды. Қошналар бізден экспортталған өндірімден құрт шығып жатады деген жүйе келтіруді. Бірақ қазірінше аны тастықтаған документ менен видеосы жарияланды лек. Еми Қазақстанның доуматтары бойынша Қырғызстан тарап өз алдынша иліктөө жүргізгені жатады. Алар ошол идентификация қылған образецті бір жылға чейін сақтағанға, они обязаны, да, что бір жылға чейін сақтағанға. Ошол образецті біз алып өзіміздің лабораториядан өткіземіз. Егер ошол образец Қазақ Республикасында болып тақталбаса, анда бұл біз международный арбитражный бір лабораторияларға береміз. Может, Россияға береміз, может, Белоруссияға береміз. Бұл ем айба чоң жұмыш та. Алардың бізге қойған претензиясын біз азыр тақташыбыз керек. Амангелді Исаевтың айтымында Қырғызстанда карантин кіргізілген 7 очоқ бар. Ал еми Қазақстанда мұндай қауіпті жайлардың саны 14-ке жетеді екен. Андықтан қошналардың доуматы әдістерді таң қалдыруда. Мен білшімше жақында ле Қазақстан делегациясы келіп кеткен бізге. Келіп кеткенден кейін, 2 күнден кейін запрет келіп жатады бізге. Ошол ле мезгілде мына 11 февральда ветеринардық законодательствосы бойынша Россия Федерациясы бізден ет кийүүгө уруксат берген. Бир жумадан Қазақстан запрет болуп жатат. Мұны үстінде іштеш керек те өкмет. Алдын ала айтыш керек. Бирок бұл жерде маселе Қырғызстанның айыл чарба азықтарының сапатында емес екен. Гептің төркіні башқада дейт министр Нурбек Мурашев. Анын айтымында Қазақстан ортото қой жана кира суу сактагычтарына онлайн видеокамераларын орноту талабына Қырғызстан макул болбой койгондон 2 күн өтпөй чектөө киргизип жатат. Қазақстанда айыл чарба министрлігінің бірінші орынбасары келіп, ошо делегацияны басқарып келген. Жолушуда эми негизинен алардын койгон маселеси биздин суу өткөрүүчү суу водоемдор, водохранилищаларга видео режимди коюп бересиңер. Ошол биздин алган процентибизди биз өзүбүз көрүп турабыз онлайн режимде деп ушундай маселе койгондо ал өзү объект охраняемый өзүңөр билесиңер, биз андайды кое албайбыз деп жооп болгон. Анан ошондон кийин 2 күндөн кийин барылып ушундай 4 айыл чарба продукциясы бул бизде Кыргызстанга эле эмес Өзбекстанга да койду. Эл өкүлдөрү өкмөттү айыл чарба продукцияларын экспортоо көйгөйүн тез арада чечүүгө чакырды. Мындан дыйкандардын финансылык абалы гана эмес бүткүл азык түлүк коопсуздугу көз каранды. Ал эми эки өлкө ортосундагы суу маселеси бир нече жылдан бери чечилбей келет. Буга чекит коюу үчүн эки тарапты тең канааттандырган жолду табуу керек дешет депутаттар. Талаш тартыш Казакстан менен Өзбекстан менен суу аз берилип калды, көп берилип калды. Бул жерде бул секторда гидроэнергетикада болуп аткан коррупция жөнүндө 20 жылдан бери талаш тартыш болуп келе жатат да. Картошка эккен дыйкандар менен алып сатарлар эмне кыларын билбей турган чагы. Жашылча тири баштагандыктан аны иргегенге да жумушчуларды жалдап, ишкерлер ортодон ири чыгымга учурашууда. Алар күзгө чейин киргизет, анан күзүндө биз Худа кааласа картошканы киргизебиз дегенде, картошканы алар бизден албай, Пакистандан алып атат да. Биз утулуп атабыз да, по всем фронтам утулуп атабыз да. Бир эле жагынан эмес, по всем фронтам утулуп атабыз да. Бир эле жерден болсо, алар мал киргизет, биз чыгара албайбыз. Алар эт киргизет, биз чыгара албайбыз. Алар жашылчасын киргизет, анан күзүндө келгенде биз картошканы киргизерде жаап болот. Эмне десе договор түзүлбөй калыпты. Сиз айткан маселе боюнча Өзбекстан киргизбейт дегениңиз өтө туура эмес. Мен бир нече жолу Өзбекстан тарапы менен сүйлөштүк. Чиригенде эле картошка жок. Чиригенде айтайын, анда барып көлгө апарып көрсөтүп, кечээ эле көлгө барып келдим, ошол жерде дыйкандардын суроо бергенден айтып атам да, чирип кетти го биздики депчи, март келип калды. Эми конкретно бир эки суроодо тактайынчы, сен моюнуңга албайт экенсиңер. Чириген болсо мен өзүм барып келдим да айтып элем. Анда кат бегелчи айтыш керек экен. Айыл чарба министрлиги аябай жакшы иштеп атат депчи. Айыл чарба министри чириген картошка жок деп эмнеге таянып айтып жатканы түшүнүксүз. Алыс кетпей эле Чүй областын алсак, бир эле дыйкандын 3-4 тонна жашылчасы жарабай калды. Негизи эле Казакстан чектөө койгонго чейин эле Кыргызстанда айыл чарба продукцияларын экспорттоо кыйынчылык жаратып келет. Алсак Түркияда быйыл айрым жашылча жемиштер тартыш болуп, ушул маалда бул өлкө импортко эшигин кенен ачты. Аны биз
ишкерлер пайдалануга аракет кылганда баягы эле документ маселеси кендирди кесүүдө. Тышкы иштер министрлиги уруксат кагазын кеч алып, бул тууралуу соодагерлерге маалым берген эмес. Андан кабары жок ишкерлер Түркияга товар жүктөп барып, чек арадан өтө албай калышкан. Мындан тышкары алар жергиликтүү дыйкандардан пияз, сарымсак алууну убадалап, уруксат кагазы кечиктирилгендиктен баш тартууга туура келген. Адистердин айтымында мамлекеттик органдар ишин так аткарбагандыктан өндүрүүчүлөр менен ишкерлер зыян тартууда. Түркияга пияздын чексиз алып келгиле деген маалымат көптөн бери бар. Декабрдан бери бар. Мындай учурда керек болсо ошо круглосуточно иштей турган штаб түзүп туруп, баардыгын жөнгө салып туруп жөнөтсө болот эле. Элдин да проблемасы чечилет эле, экспорт чечилет эле дегендей. Мына отурушат. Картошка сата албай, чеснок сата албай, пияз сата албай отурушат деген эчи. Бүт кызматтарды, бүт мамлекеттик кызматтарды бизге чогултуп 24 саат иштеп, мындай иштер менен алектенеш керек болчу. Мындайга жөндөмү жок. Министрликтин бизге кереги жок. Ошондуктан мен айттым, бул министрликти реформа жасап болбойт. Толук курамы менен мындай жоюш керек. Бул нерсе деген шалакылык деген эле мааниге айтам. Себебинде шалак болбосо план А, план Б деген пландарды коюш керек болчу өкмөт айыл чарба министрлиги. Ошону кылышкан эмес. Мисалы, ошол эле былтыр ошо Туркия менен, ошол эле Россия менен, ошол эле Өзбекстан менен керек болсо жаныбызда турган Өзбекстандын жанында Түркмөнстан менен ал жакта да картошканын баасы жогору. Ал учурда ошолор менен алдын ала сүйлөшүүлөр жүргүзүп, мисалы Өзбекстанга быйыл 500 жөнөкөй тил менен айтканда 500 килограмм чыгарышат, 300 килограмм Түркмөнстанга да 200 килограмм Туркияга деген пландарды коюш керек болчу да. Кыргызстанда дыйкандар жылда эле кыйналышат. Бир жылы кант кызылчасын өткөрө албай азап тарса дагы бир жылы капуста эккендер сата албай чиритип жиберишкен. Мурдагы жылы болсо өлкөдө картошка тартыштыгы пайда болуп, баасы 50 сомго чейин жеткен. Мындай мисалдар айта берсе толтура. Мунун баары айыл чарба министрлиги алдын ала атайын эсептөөлөрдү жүргүзбөгөндүгүн, эч кандай программа иштелип чыкпаганын кесепети дешет адистер. Тагы ушундай иштер менен алектене турган министрликтин жылдык бюджети 2 миллиард сомго чукул. Мекемеде 5000ден ашык киши эмгектенет. Алар статистикалык маалымат чогултуу менен эле алектенери сынга алынып жүрөт. Агрардык өлкөдөгү айыл чарба министрлигин жетектеп турган азыркы аткаминерге да көпчүлүктүн ичи чыкпай келет. Элизат Эркинтур, Владимир Кулбалдиев, НТС Жумалык. Кумтур алтын кенин иштеткен Центера компаниясы 40 тонна алтын кору бар дагы кошумча 16 000 гектар жерге көз артып жатат. Бул тууралуу Жетегүз районундагы жергиликтүү активисттер айтышууда. Өкмөт жетекчилиги бул маалымат боюнча азырынча ооба же жок деп айта элек. Сөз болуп жаткан жер 10 жыл мурда ошол кездеги премьер-министр Данияр Үсөновдун чечими менен Центрага берилип кеткен. 2012 жылы өкмөт ал буйрукту жокко чыгарып 16 000 гектар артка кайтарылган болчу. Эми четелдик инвесторлор ал жерди алуу аракетин көрүп, Кыргызстан тарапка жаңы сунуштарды жасап, бир катар шарттарды дагы коюп жатканы айтылууда. Айрым маалыматтар боюнча буга чейин өнүктүрүү фондуна Центера 50 миллион доллар которууга макул болуп келсе, эми ал сумманы 2 эсеге көбөйтүүгө даяр экен. Мындан башка дагы айрым төлөмдөрдү азыркыдан арбын кылуу сунушталып жатыптыр. Мунун акысына Кыргызстан буга чейинки экологиялык доолордон баш тартып, 40 тонна алтыны бар 16 000 гектар жерди бериши керек экен. Бул сунуштарга өкмөт азырынча макул боло элек. Эскерте кетсем, буга чейин Сапар Исаков кол койгон макулдашуу кийин өлкөнүн кызыкчылыктарына туура келбейт деп таанылып, ал документ азыр иштебей турат. Разработка 10 000 ичинде жүрүп атат азыр. Бул 16-ны бергенде кошумча 40 тонна алтынга азыр булар мындай аракет кылып атышат да ошону алганга. Ысык Көл областынын Жетегүз районунун жашоочуларына кумтур боюнча сүйлөшүүлөрдө коюлган шарттар тууралуу маалымат жеткен. Жергиликтүү тургундардын айтымында Центрдин өкүлдөрү келишимди өзгөртүү менен өздөрүнө дагы пайдалуу колунун амалын көрүп жатат. Учурда кумтур кени 2009 жылдагы макулдашуунун негизинде казылууда. Былтыр Сапар Исаковдун өкмөтү парламенттин уруксаты жок келишим түзүп, анда Кыргызстандын кызыкчылыгы корголбой калганы министрлер кабинетинин отставкасын алып келген. Бир жыл мурда кабыл алынган документ Калайк өлкө канадалык инвесторлорго койгон 7 миллиард сомдук экологиялык доодон баш тарткан. Анын ордуна Центра 50 миллион доллар берип, андан тышкары онкология борборуна 10 миллион доллар жана жылына экологиялык зыян үчүн 3 миллион доллардан төлөмөй болгон. Бирок бул келишим Кыргызстандын кызыкчылыгына каршы келет деп азыркы өкмөт аны токтотуп, сүйлөшүүлөрдү кайрадан баштаган. Соглашение не работает, мы его дорабатываем. Былтыр түзүлгөн келишим азыр иштебей токтоп турат. Биз андагы кемчиликтерди жоюп, Центра
карап, Кыргызстанга төлөөчү акчанын суммасын көбөйтүү боюнча иштеп жатабыз. Бүгүнкү күнгө карата ошол төлөмдөрдүн өлчөмүн жогорулатуу жаатында жакшы жыйынтыктар бар. Бул ошол эле экологияга жана башка позицияларга байланыштуу. Жакынкы күндөрү коомчулукка жарыялайбыз. 50 миллионду дагы 100 миллионго көтөрүү сүйлөшүүлөр болуп атат. Андан сырткары 3 миллион орнуна 4 миллион доллар берилсин деп ушундай сүйлөшүүлөр болуп атат. Бирок дагы эле күчүнө кире элек. Бир гана шарт, булар экологиялык иск жанагындай чыгымдардан баш тартабыз. Тарткыла Кыргызстан тарап. Андан сырткары жер аянтындагы жокко чыгып кеткен 16300 гектар жерди жокко чыгарып койгон. Ошону кайра бересиңер деп ушундай шарттар болуп атат. 1994 жылы Кыргызстан менен Канадалыктардын ортосунда кумтөр кеништети тууралуу келишимге кол коюлгандан кийин өкмөттүн токтому менен инвесторлор 10,000 гектар жерди 15 жылга алышат. 2009 жылы мөөнөтү аяктап центра узартууну суранып кыргыз бийлигине кайрылганда, апрель оокуясына 2 жума калганда ошол кездеги премьер-министр Данияр Үсөновдун токтому менен канадалыктарга 10,000 гектарга кошулуп дагы 16,000 гектар жер берилет. Бирок бул юстиция министрлигинде катты алынбай жана башка мыйзам бузуулар менен коштолгондуктан 2012 жылы ошол кездеги өкмөт башчы чечимди жокко чыгарат. Ошондон бери центра 40 тонна алтын запасы бар бул аянтка көз артып келет. Азыркы өкмөт менен сүйлөшүүдө да ушул маселе кайрадан көтөрүлүп жатканын биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов четке каккан жок. 16,000 гектар боюнча жерди кайра берүү сунушу көтөрүлүп атат. Өкмөт центра сурап атат дейт да ошол боюнча. Пока ничего не решено. Ну есть такая информация. Не могу сказать. Жергиликтүү тургундардын айтымында центра 16,000 гектар аянтты иштетүүгө алуу үчүн Жетиөгүз районунун элинин колдоосун табуунун аракетин көрүп жатат. Канадалыктар бир айылдын таза суу маселесин чечип, жергиликтүү бюджетке которчу каражатты көбөйтүүнү жана дагы 50 жашоочуну кумтөргө жумушка алууну убадалаган. Бирок депутаттар центрнын мындай арзыбаган акчасына алданбай, Кыргызстандын кызыкчылыгын коргогон шарттарды коюп, буга чейин келтирилген экологиялык зыян үчүн компенсация төлөткөндөн кийин гана жаңы суу таштардын үстүндө ойлонуу керек дешет. Центра 2026 жылга чейин жана центральный площадь деп коет. Ошону гана казып, ошонун астындагы алтынды алыш керек. Ал эми жана кошумча 40 тонна алтыны менен башка жактагы жерлерди центр менен эгерде бере турган болсок, анда жаңы келишим менен, жаңы шарттар менен берилиш керек. Жаңы келишимдин маңызы боюнча алар бизге көп жылдан бери бербей келаткан, алдап келаткан, бизди мындай кемсинтип келаткан бир кемчиликтерди оңдош керек. Биздин улуттук кызыкчылыгыбызга жооп берген, биздин адилеттүү калыс үлүшүбүздү бериш керек. Вот ошондо анан биз өкмөттү азаматсыңар дейт элек да. Эгер бул жолу дагы чечим центрнын пайдасына чыкса, анда чоң жаңжал чыгышы мүмкүн дешет эл өкүлдөрү. Депутаттардын айтымында аткаруу бийлиги буга чейинки өкмөттөрдүн кемчиликтеринен сабак алып, Кыргызстандын кызыкчылыгын коргогон келишимге жетишет деген ишеним бар. Азырынча өкмөт менен центрнын ортосунда айтылган талаптар, шарттар 12 түрүндө калууда. Эч кандай документке кол коюла элек экен. Элизат Эркинтур, Алтын Каныбек уулу, НТС. НТС-тин кабарчылары жуманын эң маанилүү окуялары тууралуу сиздерге кеңири айтып беришти. Саламатта болуңуздар. Азыр болсо Жамалбек Жумаевдин Параллели аттуу автордук берүүсүн көрүңүздөр.